Бүргө менен чымын. Швед жомогу. Жаш жигит төшөктө уктап жаткан эле. Ошол маалда төшөктүн бир бурчунан бүргө менен чымын жолугушуп калат. Бүргө чымынга: "Сен аябай жакшынакай чымынсың. Канаттарың да абдан жылтырап турат. Буттарыңдын кайраштырып тазалаганың мага жагат да жагат. Бир гана кемчилигиң – көзүң сыртка чыгып турат. Ушуну эле таптакыр түшүнбөйм", – дейт. Анда чымын: "Күлө берип көздөрүм ушундай болуп калган", – деп жооп берет. Бүргө аңырая карап: "Кайгы капага толгон бул дүйнөдө күлө турган нерселерди кайдан табасың?" – дейт. "О, андай күлкүлүү окуяларды мен издебейм. Күлкүлүү нерселер алдыман өздөрү чыгат. Мисалы, чачы түшүп калган бир адамдын башына коном. Ал болсо менден кутулуш үчүн башын чаап ийет. Анын кыйкырган үнүн бир уксаң, күлө берип бооруң эзилет. Ой, азыр дагы күлкүм келип жатат". "Ай, Бүргө, сен да жакшынакайсың. Тулку боюң жарашыктуу. Бир кемчилигиң – белиңдин бир аз ирилиги. Бул бүкүрлүк кайдан?" – деп сурады. "Оор жүк көтөргөндөн болду. Мисалы, ушул жигитти да төшөктөн көтөрүп тургуза алам". "Өй, чын элеби? Эгер аны төшөктөн тургуза алсаң, сен дүйнөдөгү эң күчтүү жансың", – деди чымын. "Анда мени байкап тур", – деп жууркандын астына кирип кетет бүргө. Бир нече убакыттан кийин уктап жаткан адам оңго солго оонап, тырманып тура калат. Аны көрүп каткырып күлгөн чымындын көзү чанагынан дагы чыга түшкөн экен.